Саламатсыңарбы, менин алтындай болгон окуучуларым! Бүгүн биз силер менен дил азык сабагынан «Буудай талаасы» деген теманы өтөбүз. Китебиңердин 15-бетин ачкыла. Жайлоолор жашыл карачы, жай менен күздүн арасы. Жакындап түздөп алтындай саргайды буудай талаасы. Ак буудай ооруп жайкалат, акырын жерге чайпалат. Береги буудай талаадан берекет, токтук байкалат. Ак буудай ооруп шартылдап алгалайт комбайн калкылдап. Таңдайы катып комбайнчы тынганды самайт салкында. Аларды сыйлап, кастарлап алып барса суусун жаш балдар, алакан жайып астедил алкашат ооруп жаткандар балдар. Алкашат деген сөз ыраазы болушат деген маанини билдирет. Балдар, үйгө тапшырма: дасторконго коюлган нан адамдарга кандай эмгеги менен жаралып келе турганы жөнүндө айтып бересиңер. Ырды жаттагыла.